Көрсөтүүлөрүбүз дүү нарын жаңылыктар маалымат программасы улантат. Алдыдагы мүнөттөрдө сиздер адаттагыдай эле жергебиздеги урунтуу окуялар менен көрүнүштөрдөн кабардар боло аласыздар. Кушубак кечиңиздер менен бүгүнкү чыгарылышта. Келечектүү долбоорлор министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Германия Федеративдүү Республикасынын ишкерлери менен кызматташуунун келечегин талкуулады. Алдын алуу тобокелдикти азайтат. Бишкек нарын Торугарт авто жолунун 197 чакырымдан 300 чакырымына чейин аралыктагы кар көчкү түшчү аймактарда көчкү мажбурлап түшүрүлдү. Оренбург мамык жолуктары нарында. Мындай аталыштагы көргөзмө айымдардын эл аралык күнүнө карата облустук тарыхый этнографиялык музейинде алгачкы жолу уюштурулду. Өзгөчө жана породистүү эшиктердин алдына туруп болгондуктан бул өтө мындай баалуу болуп эсептелет. Куттуу болсун 8-чи мартыңыз. Аруулукту тартуулаган жаз байрамына арналган иш чаралар уланууда. Ушу жаз байрамына гүл тапшырган ушуларды күтүп сыйлыктануу менен күтөмүн. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Германия Федеративдүү Республикасынын ишкерлери менен күн электр станциясын куруу жана мындан аркы инвестициялык кызматташуунун келечегин талкуулады. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Германия Федеративдүү Республикасынын келген ишкерлер делегациясы менен жолукту. Делегация Кыргызстанга кызматташтыкты улантуу, өнүктүрүү жана энергиянын кайра жаралуучу булактары тармагындагы өлкөнүн потенциалын изилдөө максатында келген. Герман ишкерлери 2023 жылдын ноябрь айында Гамбург шаарында Кыргызстандын Германиядагы экономика күнүнүн алкагында иш чараларга катышат. Тараптар энергиянын кайра жаралуучу булактары жаатындагы долбоорлорду өнүктүрүү, атап айтканда күн электр станциясын куруу жана мындан аркы инвестициялык кызматташуунун келечегин талкуулашты. Бишкек нарын Торугарт авто жолунун 197 чакырымынан 300 чакырымына чейинки аралыктагы кар көчкү түшчү аймактарда көчкү мажбурлап түшүрүлдү. Тагыраагы аталган тилкелерге топтолгон кар катмарларынын калыңдыгы 60 сантиметрден 80 сантиметрге чейин топтолгон. Бактыга жараша оор курал менен атуунун натыйжасында козголгон көчкүлөр жолго жеткен жок. Теманы улай кесиптешим Эсенбек Сталбек улунун материалы. Бишкек нарын Торугарт автожолунун карынкөр капчыгайында кар катмары калың делген тоо беттериндеги карды атып түшүрүүнү белгилеп жаткан бул аскер адамдары атайын чакырылгандар. Алар оор артиллериялык курал менен белгиленген жерлерге бир нече жолу ок чыгарышты. Мына ушундай алдын алуу иштеринин натыйжасында кооптуу делген тилкелердеги кар катмары козголуп кокту таманына түштү. Бактыга жараша мажбурлап түшүрүү жолу менен пайда болгон көчкү жолго жеткен жок. Кардын бийиктиги 60 сантиметрден 80 сантиметрге чейин бар болчу. Былтыркы мезгилге салыштырмалуу бул бир 20-30 сантиметрге азыраак. Мажбурлап түшүлгөн кар көчкүлөрү жолго жетпесе дагы бул каттам эки жеринен атайын кызматтар тарабынан жүргүнчүлөрдүн коопсуздугу үчүн жабылган. Долоон ашуусунда мажбурлап кар түшүрүү иш чарасы уюштурулду. Жолду Нарын районунун Оттук айылынан жана Кошкор районунун Сарбулак айылынан саат түшкү 12'den 16:30'ка чейин жабылды. Азыр иш чаралар аягына чыгып, азыр 16:30'да жолду ачуу иш чаралары улантылат. Ал эми аттыруу иштери Капчыгайдын көчкү кооптуулугу бар 4-5 жана чоң көчкү тилкелеринде жүргүзүлдү. Ошондой эле бул алдын алуу аракетине жарандык коргоонун тийиштүү мүчөлөрү көчкү түшчү аймакка тартылып техникалары даярдалган. Жарандык коргоонунун жолдор жана көпүрлөр кызматынын техникалары көчкү түшө турган участоктун жогору жагына да ылдый жагына да топтоштурулган. Жарандык коргоонунун коопсуздук тартип сактоо кызматтагы бүт тиешелүү подразделениялар менен бул жерде.
Кар көчкү кырсыгын алдын алууга карата жүргүзүлгөн мына ушул тилкелерде буга чейинки жылдарда көлөмдүү кар көчкү түшүп, Бишкек Нарын Торгарт жолу 2 күнгө чейин жабылып турган учурлар кездешкен. Мындан улам акыркы 2 жылдан бери тоо бетинде күрткүнү мажбурлап түшүрүү иштери колго алынып, жылдын ушул маалында жүргүзүлүп келет. Эсенбек Сталбек уулу, Бексултан Жолдошбеков, жаңылыктар, Нарын району. Кыргызстанда аял прокурорлорунун ассоциациясы түзүлдү. Мындай ассоциация өлкө тарыхында биринчи ирет түзүлүп жатат. Аны түзүүнүн негизги максаты аял прокурорлордун укуктарын жана кызыкчылыктарын колдоо, коргоо, өкүлчүлүк кылуу. Ошондой эле мыйзамдуулукту чыңдоодо, адам укуктарынын сакталышын камсыз кылууда аял прокурорлордун ролун жогорулатуу болуп эсептелет. Нарын районунун аймагында жалпы 42 миңден ашуун калк жашаса, анын 52 пайызын аялдар түзөт. Ар тармакта үзүрлүү эмгектенип, коомдун өнүгүшүнө зор салым кошуп, ошол эле мезгилде үй бүлө колумтосун сактап келе жаткан айымдарды жаз майрамы менен район жетекчилиги куттуктады. Аруулукту тартуулаган жаз майрамына арналган иш-чарадан кесиптешимдин сюжетинде. Акыркы 20 жылдан бери башталыш класстын мугалими болуп эмгектенип келе жаткан Элеге Ормокеева өлкөнүн келечеги болгон балдарды тарбиялоодо эне менен мугалимдин орду өзгөчө дейт. Андыктан ар бир эне балдарын үйдөн мыкты тарбияласа, мектеп үлгүлүү инсанды даярдап чыгарганга өбөлгө болорун белгилейт. Баланы жана коомду тарбиялайбыз биз. Мугалим коомду тарбиялайт да, сөз түрдө үйдө эне тарбияласа, мектепте мугалим тарбиялайт. Анан мугалим аял заты жылмайса, демек коом жылмаят. Ар бир аял затынын уурунан күлкү кетпесин, энени баланы энеден, энени баладан ажыратпасын. Ар тармакта үзүрлүү эмгектенген алдыңкы айымдарды, баатыр энелерди жаз майрамы менен куттуктоого арналган салтанаттуу иш-чара өткөрүлдү. Нарын районунун жетекчилиги элеттик айымдардын өлкөнү, анын ичинде айыл жерлерин өнүктүрүүгө кошкон салымдарына токтолуп, ыраазычылык билдирип, белектерди тапшырды. Биздин аялдарыбыз үй бүлөдө эле эмес, бүгүнкү күндө коомдук иштерде, мамлекеттик кызматтарда иштеп жаткан айымдарыбыз көп, жетекчилик кызматтарда да иштеп аткан кызматкерлерибиз бар. Бүгүнкү күндө жалпы 32 ар кандай мамлекеттик кызматтар болсо, анын ичинен аялдар башкарганда бүгүнкү күндө жетекчилерибиз бар. Ошол эле Сос фонддун жетекчиси бар, Санэп станцияда маданият үйүнүн директору. Ушуга окшогон биздин мамлекеттик кызматтарда аялдар жетектеген кызматтарыбыз, кызматкерлерибиз бар да. Майрамдык иш-чарага жалпы район аймагынан 70 айым чакырылган. Алардын алды 80 жашты таяп калган ак элечек апалар болду. Жаз майрамы болсо дайыма ушу жаз майрамын күтөмүн. Ушу жаз майрамына гүл тапшырган ушуларды күтүп сыймыктануу менен күтөмүн. Элибиз тынч болсун, токчулук болсун. Ар дайым ушундай бактылуу жашоо болуп турсун, элибизде кубанч болуп турсун. Майрамдык салтанат өнөр адамдарынын концерттик номерлери менен коштолуп жыйынтыкталды. Чыпара Садыкказиева, Нурсултан Булатбеков, Нарын жаңылыктары. Нарын шаарынын тургуну Дилбара Дүшеева облус боюнча өтүк жамаган жалгыз айым. Ал эркектерге мүнөздүү өтүкчүлүк өнөрдү өздөштүргөн. Кардарларды издеп келет. Анткени жаңырткан бут кийимдери сапаттуулугу менен башкалардан айырмаланат. Өзгөчө өнөр ээсин 8 март менен кесиптештерибиз куттукташты. Дилбара Дүшеева өзүнүн кесиби боюнча ашпозчу. Бирок минтип турмуш зарылчылыгынан улам өтүкчүлүк иште аркалап келе жатканына 14 жылдын жүзү болду. Башта өтүк оңдогон бул күркөнү жолдош иштетчү. Ал ага жардам берип жүрүп үйрөнүп алган. Мындан 4 жыл мурун жолдошу кайтыш болгондо анын баштаган жумушун уланткысы келди. Мен эми бул өтүк менен кесиптенип келатканыма бир 12 жыл болду десем болот. Бул кесипти мен жолдошуман үйрөнгөм. Жолдошум ушул өтүк кананы ачып, анан экөөлөп иштегенбиз. Эми бул деле бир эме да, бир үй бүлө багуу булагы да, чын эле айтканда. Үй бүлөнү жакшы иштесең жакшы болот. Үй бүл жакшы иштеп элдин ишенчисине кирсең, ошончолук сага киреше кирет. Ошентип биз үй бүлөнү багып келатканбыз. Бир 4,5 жыл, 5 жыл болуп калды, жолдошум каза болуп калды. Андан бери жалгыз эле бала бакырам менен мен өзүм иштеп келатам.
Мына шундай чакан жерде Дилбарайым күнүнө 10 чукул ар кандай бут кийимдерди жамап тамандайт. Анын айтосунда күз мезгили башталгандан жаз айларына чейин жумуш жакшы болуп, күнүнө 2000 сомго чейин киреше табат. Ал бардык керектүү шаймандарын Борбор калаадан барып алып келет. Кышында аябай жакшы эле болот, кыш-кышкысын. Элдер тагаланып келишет, такасын жоготуп келишет, такасы жогу келет, ошон деп мына айланта тигип берем, замочка тигип берем, мен кыш-кышкысын жумуш жакшы болот. Жайкысын кичине азыраак болот. Жакшы кесип мен мисалы намыстанбайм. Анчамча эркектерге караганда ушул жолдошум үйрөткөн кесипти мен өзүм сыйлайм. Ушу мени жамбагам. Ары кызыктуу, ары түшүктүү бут кийим жамоону Дилбарайым мыкты кесип деп эсептейт. Анткени ал Нарын шаарында өтүк жамаган жалгыз айым. Көпчүлүк менен иштешкендиктен ар бир келген кардарынын ишенимин актоо чоң жоопкерчилик экенин баса белгилейт. Бир күндө аябай жакшы тиксем бир 10 чактыдай тигип коем. 10 обувту кармап койсом ошо жетиштүү да мага. Если колдон кесе кечке отура берсең андан деле көп болот, бирок мен ага кээде чарчап калам, жалгыз болуп калам. Балдарым жардам берет, конечно, но кээде өзүм жалгыз отуруп калганда чарчап калам. Ошон үчүн өзүмө чакан эле алып калдым азыр. Дилбара Дүйшееванын Нарын шаарында эле эмес, жакынкы айылдардан келген кардарлары да абдан көп. Бут кийимдерин сапаттуу жана арзан жасагандыктан аны издеп келгендерден саны арбын. Саламатсыңарбы? Эже кандайсыз? Оо, көрсөңүз. Канча сом болот эже? Муну килеге отургузуп берем 300 болот. Тегерет тигип койсо. Эки күн тең. Ооба, эки күн тең. Убактыңыз канча болот? 1 саатта келе берсең болот. Азыркы учурда Дилбара Дүйшеевага келип, бут кийим жамоону үйрөнөм деген айымдар да жок эмес. Бирок иштин оордугуна көпчүлүк чыдабайт. Андыктан ал азыр жалгыз иштейт. Келечекте бул бут кийим жамоочу жайын чоңойтуп, элди жумуш орду менен камсыз кылууну кыялданат. Жаркына Күлташыр кызы Жолдошбек Курманбеков, Эленора Ахматбекова, Нарын жаңылыктары. Айымдардын эл аралык күнүнө карата Какен Мамиталиев атындагы Нарын мамлекеттик облустук тарыхый этнографиялык музейинде алгачкы жолу Оренбург мамык жолугу аталышындагы көргөзмө уюштурулду. Бул жолуктар алыскы Россиянын Оренбург облустук көркөм сүрөт музейи Оренбург шаль мекемесинен алынып келинген. Кененирээк кабарчыбыз Наргиза Жумайдел кызынын материалында. Өзүңүздөр көргөндөй бул жолуктар ичке жука жолуктар Оренбург шаарынан алынып келинди, мамык жолуктары деп аталат экен. Өзүңүздөр көргөндөй бул Какен Мамбеталиев атындагы тарыхый этнографиялык музейинде бир ай аялдардын эл аралык күнүнө карата алынып келинди. Бир ай бою ушул жакта көргөзмө уюштурулат. Гүлназ Асанбаева Нарын шаарынын тургуну, өзү дагы ар дайым жибек жолуктарды тагынып жүрүн жактырат. Бул жолу музейге келген Оренбург шаарынан алынып келинген жеңил жука жолуктарды көрүп көңүлүнө толду. Айтымында мындай жолуктардын калыңы кыш мезгилинде Нарын облусунда буйрутма менен алынып келинип, 70-80 жылдары апасы салынып жүргөнүн эскерет. Ушул эчкинин жакшы жүндөрүнөн тандалып токулат экен булар өзүнчө. Сүбөйгө менен токулат экен, анан булардын жылуулугу дагы, анан жумшак болгондугу ошонусу менен айырмаланып турат экен. Анан буларды көбүнчөсүн биздин апаларыбыз салынып келген, ошол тарап жакшынакай алып туруп анан салынышат го, үлпүлдөп сонун көрүнөт. Анан булардын бир жылда бир ошо уникалдуулугу, бир жылда бир жолу. Мына жакта дагы шарфтарын көрсөңүздөр болот, фоточкалары болот. Көргөзмөдө Оренбург кол өнөрчүлүгүнүн алтын фондунан салттуу мамык жолуктар жана өрмөктөр, мамык токуу өнөрү тууралуу сүрөттөр, альбомдор коюлган. Келген көрүүчүлөр токуучулардын эмгектерине, жаратуу чеберчилигине көз салышты. Оренбург шаль көргөзмөсү кыргыз коомчулугуна тааныштырылып, бул шаардын мыкты трикотажчыларынын эмгектери, ууздардын искусствого дүйнөгө белгилүү мамык токуу чеберчилигинин мүнөздөгөн жогорку көркөмдүк сапаты көрсөтүлгөн. Бул өтө бир натуралдуулугун көргөзүп келет да. Анан бул эми Оренбург дегенде биз биринчи эле ушу тывыт жолуктарды, мамык жолуктарды көрөбүз. Эмне дегенде бул Оренбургдун бирден бир болгон маркасы, бренд болуп келет да. Ушул маалыматтарды алгандан кийин биз билдик, бул асыл тукум жанагы өзүнчө породистый ичкилерден ушул тывыт таралып алынат экен дагы. Анан таралып алгандан кийин ал кадимкидей жуулуп, ийрилип, кадимкидей эле бизде ийикте ийик менен ийрилет экен дагы. Анан жанагы түймөнүн шиштери менен түйүлүп,
ар кандай көчөндөй сүрөттөр, ар кандай оюлар, орнаменттер салынып, анан ошол токулуп чыгат экен да. Мунун баары баягы колдогу жазылган оокат болгондуктан, бул ошо Оренбург областынын өзгөчө жана пародистик эшиктеринен алынган тут болгондуктан бул өтө мындай баалуу болуп эсептелет. Маалымат катары айта кетсек, бул мамык жолуктар 18-нчы кылымдын аягынан бери Россиянын так ортосунда Оренбург облусунда Оренбург шалы деген дүйнөгө белгилүү кол өнөрчүлүк пайда болгон. Булар жылы оор жана жука жеңил ачык жасалгалуу жолук. Жергиликтүү эчкилердин жүнүн өзгөчөлүгү Оренбургка түктү жолугу бүткүл россиялык маданий мурастын бир бөлүгү болуп саналат. Наргиза Жумадил кызы, Нурсултан Болотбеков, Нарын жаңылыктары. Нарын жаңылыктарынын кезектеги чыгарылышы мына ушундай материалдардан турду. Кечиңиздер көңүлдүү болсун.